Өлкөдө коронавирустан сакайып чыккандардын саны акыркы суткада 58'de түздү. Анын көбү Бишкек шаарында. 33 бейтап COVID-19'du жеңип ооруканадан чыкты. Калганы Нарын, Ош жана Жалал-Абад облустарында. Аларда айыгып чыккандардын ордун кайрадан жуктуруп алгандар толукташууда. Акыркы суткада 36 жарандан коронавирус табылса, анын 3 учуру Талас облусунда катталды. Дартты жуктургандардын басымдуу бөлүгү байланышта болгондордун арасынан табылууда. Кенен кабар Салбат Эркетаев айтып берет. Бүгүн Актала районунун ооруканасынан акыркы бейтап коронавирус илдетин жеңип үйүнө чыгарылды. Эми бул чөлкөмдө илдет менен алпырышкан жаран жок койсе. Айта кетсек, Акталада бардык болуп 20 бейтап коронавирус инфекциясы менен күрөшкөн. Азыр баары үй карантининде. Рахмат, садага кетейиндер. Кыргызстанга мындай оору келбесин, садага кетейин. Дай мендесине бийирбесин. Кыргызстан ден соолуктар үчүн бол, өмүрлөр үчүн бол жакшылык берсин садага кетип калайын. Актала менен катар бүгүн ат башыдан кош бойлуу айым коронавирусту жеңип үйүнө чыгарылды. Азыр абалы туруктуу. Ысык-Атадагы аймактык ооруканадан болсо 9 бейтап үй карантинине чыкты. Алар илдеттин жеңилтүү менен күрөшүшкөн. Катарында Санкт-Петербургтан келген курсанттар дагы бар. Бул жакта бардык болуп 17 курсант дарланды. Алар Орусиядан келгени дене табы көтөрүлүп, жөтөл пайда боло баштаган. Анан ПЧР анализи оң чыгып, ооруканага жаткырылган. Азыр абалы канааттандыраарлык. Биздин ооруканада коронавируска байланыштуу 20 керевет, 8 палата даярдалган. Бишкек шаарынан бүгүн 6 бейтап коронавирус инфекциясынан сакайды. Эми алар үй-бүлөлүк медицина кызматкерлеринин көзөмөлүндө 14 күн болушат. Март айынан баштап ушул күнгө чейин 634 бейтап коронавирус инфекциясынан айыгып чыгышкан. Бүгүн 11-нчи июнда биз 6 бейтапты үйүнө чыгарып жатабыз. Алардын абалы туруктуу. Алардын ичинде бир медициналык кызматкер бар. Илдеттен сакайып чыккандардын саны акыркы суткада 58'de түздү. Анын көбү Бишкек шаарында. 33 бейтап коронавирус илдетин жеңип ооруканадан чыгышты. Калганы Нарын, Ош жана Жалал-Абад облусунда. Вирусту жеңип чыккандардын бардыгынан тең 2 жолу ПЧР анализи алынып, жыйынтыгы терс көрсөтүлгөн. Бишкек шаарынан 33, Ош шаарынан 17, Ош областынан 1, Нарын областынан 6 жана Жалал-Абад областынан 1 бейтап ошо лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыктары отрицательный деп мына үйүнө кетишти. Деген менен айыгып чыккандардын ордун кайрадан жуктуруп алгандар толукташууда. Акыркы суткада 36 жарандан коронавирус табылып, бейтапканага жаткырылды. Анын 4 учуру сырттан алып келинсе, 19'u байланышта болгондордун арасынан. Калган 13'ünün жугузуп алган шарттары белгисиз. Бишкек шаарынан 17, Чүй областынан 3, Ош шаарында 2, Ош областында 4 учур, Ысык-Көл областында 3, Жалал-Абад областында 1, Талас областында 2, Нарын областында 1 жана Баткен областында 1 учур катталып чыгып атат. Талас облусу дээрлик 3 ай убакыт бою эпидемиологиялык абалды туруктуу кармап келди. Ага карабастан акыркы суткада дагы 2 учур катталып, чөлкөмдө илдетти жуктургандардын саны 3'кө жетти. Анын бардыгы тең коронавирус инфекциясына чалдыккан медицина кызматкеринен жуктуруп алышкан. Мына учетка алынган ошол дарыгердин жолдошу болуп атат. Мындан тышкары экинчи учур болсо, азырда кошуна турган кошуналардын дагы бирөө ушул коронавирусту жугузуп алгандар. По месту жительствода жашаган жеринде 5 контакт чыгып атат. Иштеген жумуштарын алганда ошол жерде бир муниципалдык мекемеде иштегендер болуп атат. Жумуш иштеген жеринде дагы 17 киши болуп атат. Башка дагы тастыктап чыксак, мына 98 ушу контактта болгон бир эле учур менен ушунча киши контактта болуп атат да. Ал арада медицина кызматкерлеринин арасында дагы илдет катталууда. Өткөн суткада жаңы 10 учур тастыкталды. Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 1 медицина кызматкери. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен 419 учур катталды. Алардын ичинен 312 медицина кызматкери стационардан айыгып чыккан.
Айта кетсек, ушу тапта үй карантининде турган адамдардын саны 9000ден ашты. Ал эми обсервация шартында 1438 жаран бар. Мындай көрсөткүчтөн улам саламаттык сактоо министрлиги тургундарды санитардык эрежелерди так сактап, бет кап тагынууга чакырат. Салбат Эркетаева, Бекзат Машапов, ЛТР, Бишкек.